Маданият тармагын өнүктүрүү программасынын долбоорун министр Кайрат Иманалиев сунуштаган. Аны талкуулоо үчүн маданий мекемелердин жетекчилери, салмактуу маданий ишмерлер жана түрдүү уюмдардын өкүлдөрү келген. Маданият чөйрөсүн өнүктүрүү мамлекеттик саясаттын артыкчылыктуу багыты жана маанилүү милдети болгондуктан ар бир адамдын сунушу маанилүү. Маданият азыр жаңылануга, өзгөрүүгө дагы муктаж болуп турат. Мына биз бир топ даңктуу дагы, байсалдуу дагы ошонун ичинде мындай бир маданияттын бир солгундап кеткен учурунда башыбыздан өткөрдүк. Ал эми маданият бир улуттун жүз экендиги, улуттун сыймык экендиги белгилүү. Анан ошон үчүн биз ушул маданиятты өнүктүрүү боюнча программаны ишке ашырып, ошонун негизинде мындай бир программа боюнча бир топ тармактарыбызга реформа жасайлы деген өңүттө мына бүгүн талкуулап атабыз. Сунушталган улуттук программада башкаруу системасындагы кесиптик билим берүүдөгү, искусство чөйрөсүндөгү маселелер так көрсөтүлгөн. Ошондой эле китепкана, музей, театр, оюн зоок мекемелериндеги абал, кино жана эл аралык кызматташуудагы көйгөйлөр көрсөтүлүп, аларды чечүү жолдору сунушталган. Негизи чыгармачылык чөйрөдө бүгүнкү күндөгү негизги өнүгүү өзүнүн нугунда жана андан жакшы дагы болуп жатат десем жаңылышпайт болушум керек. Себеби искусство маданият тармагынын кайсы гана жанры болбосун, эл аралык деңгээлде, республикалык деңгээлде өзүнүн үзүрүн берип, жыйынтыктарын жана өзүнүн жемиштерин берип атат. Талкуу учурунда маданият тармагындагы каражаттын жетишсиздигинен улам келип чыккан бир катар маселелер ачыкталды. Аталган тармак заман талабына ылайык санариптештирүүгө муктаж. Кыргыздын улуттук маданиятын аздектеп, аны жайылтуу боюнча дагы жүйөлүү ойлор ортого салынды. Эмгек акынын аздыгына, мурдагы шарттардын жоктугуна карабай, биздин көпчүлүк маданияттын фанаттары ушул маданиятыбызды бүгүнкү күнгө сактап келди да. Биз мындан ары жоготпой, аны ары карай өркүндөтүп кетишибиз керек. Өтө жакшы өнүгүп аткан, жакшы көрсөткүч берген тармактарыбыз дагы бар, өксүгү дагы бар, кээ бир тармактарыбыз солгондап кеткен. Мына ошолордун баардыгына бүгүн бирге кайсыл жерге өзгөчө басым жасаш керектигин талкуулайбыз. Жыйынтыгында катышуучулар улуттук программанын долбоорун жактырып, ар бир тармак боюнча негиздүү сунуш пикирлерди берүү жоопкерчилигин алышты. Автандил Бактыбеков, Күмүшбек Куттубеков, СТВ.